Урматтуу мекендештер, могул бүктөлмө воротаны караңыздар. Мен Талас шаарындагы вороталарды чыгарып аткан цехке келдим. Мындай необычный воротасын көрүп, азыр суктанып атам да. Кана, ачыклачы, көрөлү. Бул жерде дөңгөлөктөрү бар экен, караңыздар. Кандай гана вороталар чыгып атат, эй, капталга сыдырма, мындай бүктөп коймо дөңгөлөгү менен. Могу усталарды караңыздар. Могул ошондо монун баардыгы түбүнө кетет экен дагы, жерге куюлуп. Баягы тоңдо өйдө ылдый ойнобой калат экен да, э? Мына сонун ворота чыгарышып атыптыр. Жазып аткан уста бала ушу. Колуңа береке берсин, колуңа Кудай дарт бербесин. Воротанын канча түрүн жазып атасыздар? Жасай беребиз. Любойун. Любойун. Капталга сыдырмаган, Эй. азылма, сыдырма бүт бар. Жасай беребиз. Сонун экен. Жүрүңүздөр, туугандар. Мына жакта дагы ворота цехте караңыздар, мындай өзгөчө вороталар жасашып атыптыр да. Мына караңыздар, тумбаларын. Мында красить этилбегендери да бар экен, атайын. Каалаган краскасына красить этип бересиңер, туурабы? Аны красить этип беребиз. Сонун экен. Бул качандан бери иштеп атасыздар биякта? 4-5 жыл болду. 4-5 жыл. Опыт нормальный экен, э? Мына жакта дагы, туугандар, жакшы вороталар бар экен, аны да көргөзүп берип коеюн. Андан тышкары мындай селкинчектерди да жасай бересиңер, э? Канча турат ушу? 25 000 сом. 25 000 сом. Жыгачтары бар. Жыгачын баарын коюп бергенде, э? Эй. Сонун экен. Могу вороталарды караңыздар, туугандар, канча ассортимент бар, көргөзүп берейин. Анан дагы булар айтып атат да, баягы интернеттен көрөсүзбү, каталогдон көрөсүзбү, кошунаңыздыкынан көрөсүзбү, кыскасы, кайсы ворота жакса, келсеңиздер, жасап бере беребиз дейт ошону, туурабы? Эй. Мынакей, баягы 3D кылып, эмне күчтүү экен чын балалардын фантазиялары. Ну, даярларды караңыздар. Даяр турат, алып барып эле орнотот, туурабы? Ооба. Орнотуп бересиңерби? Ал жагында карайбыз. Ал жагында карайсыңар, э? Ооба. Азыр эми элдин баары эле жалкоо болуп калбадыбы, туурабы? Ооба. Мына акчасын берсе эле орнотуп бересиңер. Өздөрү тандайт, сонун экен. Талас ичи элеби, шаар ичи же баардык айылдарга бара бересиңерби? Бара беребиз. Ал жагын Нар жагы карайбыз. Каракол, бул жагы Покровка. Ооба. Ишти кыла бересиңер. Кыла беребиз. Орнотуп бере бересиңер. Ооба. Баалар канчадан башталып атат эми, мисалы, канчадан канчага чейин? Мисалы, могу сонун барып атат экен. Канча турат ушул? Стандарт размерлери болот. Булар стандарттан чоңураак да. Стандарттан чоң бул, э? Стандарттар канча? 4,35 болот. Ворота өзү үч болот. Калиткасы бир болот. Баягы Үч стойкасы бар. стойкалар ичинде болот. Баасы? 35тен өйдө башталат. 35тен өйдө. Өйдө. Ооба. Башкаларга караганда баалар кандай, салыштырмалуу? Силерде арзанбы же орточобу же эл катарыбы? Эл катары эле. Эл катары. Ооба. Бирок ишиңерге, качествого гарантия бересиңер. Ну, көп вороталарды көрөбүз да. Ну, краскалар түшүп эле, баягы даттар чыгып берет го, эмнеден ал өзү? Жакшы жуулбай калганы. Силер жакшы жуйсуңарбы? Жуйбуз биз. Канча гарантия бересиңер ушул даты чыгып кетпегенге? 3 жыл. 3 жылдан өйдө да. 3 жылдан өйдө. 3 жылга чейин даты чыгып кетсе, барып кылып бересиңер, э? Сонун экен, сонун узорлору менен, кыскасы, балдардын чын эле мыкты уста экени көрүнүп турат. 5 жылдык тажрыйбалары бар экен. Инстаграм баракча барбы? Бар. Инстаграм баракчаны коюп коелу, туугандар. Ошол жактан дагы баягы тандап, кандай иштеген иштерин көрүп, келип балдарга келип заказ берсеңиздер болот. Даярлар деле бар экен, тандап аласыздаргычы. Мына эмне деген вороталар, э? Сонун сонун вороталар бар экен. Ну, красканы эмне деп койчу эле? Хаммер деп койчу беле? Хаммер менен краска эткен экен, сонун кылып. Келе бериңиздер, туугандар, ворота коем дегендер. Откатнойду деле кыла беребиз дейт. Любойун кыла беришет экен балдар. Дареги каерде десеңиздер, туугандар, ошол Чыңгыз Айтматов көчөдө, Маяковский көчөнү баарыбыз билебиз, баягы Талас рестораны. Ошодон бир аз өйдө жылганда эле Токойду көздөй поворот кетет. Ошол поворотко киргенде эле оңго дворго киресиздер, туугандар. Ушул жерден балаларды таба аласыздар. Атыңыз ким? Манас. Манас деп издеп келе бересиздер, макулбу? Лайк басып коюңуздар, ворота издеп жүргөн досторго, группаларга ушуну таштап коюңуздар.